Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн биз сиздерге Нургелди курулуш компаниясынын Салкын Төр турак жай комплексинен сатууга коюлуп аткан үй жөнүндө видео кылып бермекчибиз. Экрандан алыстабай, биз менен болуп туруңуздар. Биз азыр туура барып, ошол жерден дагы кайсыл жака бурулат, оң жаккабы, сол жаккабы, ошол жерден дагы көрсөтүп беребиз. Биз менен болуп туруңуздар. Бул жерде парковка, бүт шарттары каралган. Мына ылдыйда подвал бар киргенде оң жакта, анан алдында детский площадкасы бар. Мынанда дагы жаңы үй түшүп атыптыр. Анда эмесе кеттик, достор. Келип атасыздарбы, достор? Мына ушул жерге келгенде, о, могул жакта ошол блок экен. Мына ушул бурчтагы ушул лестницанын айнектери мыналар. Ошону менен тогузунчу кабатка чыгабыз азыр. Мынакей, туугандар, биз чыгып калдык. Тогузунчу кабаттын 41-үйү экен. Бул жакта тепкичи бар экен. Азыр ичкериге киребиз, калганын сиздерге ичкериден көрсөтөйлү. Бисмилла деп туруп, мынакей, биз кирип келдик, достор. Киргенде эле коридор, потолоктор натяжной потолок экен. Охо, ремонт чырш болуп тур. Ана ошентип киргенде эле, достор, туурада кухня бөлмөсү экен. Кухняда, о, мебелдер дагы бар экен. Мына, көрдүңүздөрбү, шкафтар, холодильник, газ, суу, кыскасы, бүт шарттын баардыгы бар экен. Могул чекеде газ плита бар экен, анан да аварийный люк турат. Бул жагы, в общем, чырш экен. Мына, ремонтту көрдүңүздөрбү, достор? Өздөрү жашайбыз деп ремонт кылдырган экен да, эми шартка байланыштуу мындай сатыш керек болуп калыптыр. Эшиктер баардыгы окшош, көрүп турганыңыздардай. Андан кийинки бөлмө бул жатакана бөлмөсү. Жатакана бөлмөсүндө айнек бар, жарык жатакана, эки люстра, потолок натяжной потолок, дубалдарда бүт обой жабыштырылган, диван. Анан айта кетчү нерсе ушул, эмеректер дагы бүт калат экен, эч нерсени алып кетпейт экен. Бул жагы вид мына мындай: Карл Маркс мектеби, анан да курулуш жүрүп аткан объектилер. Ушундай вид, Лайман тоо көрүнөт экен. Мынакей, бул ушул мейманканасы, зал же холл деп коебузбу. Андан кийинки бөлмө спальный бөлмөсү, мына жатакана. Бул жерде диван бар экен, шкаф бар экен, мына кийим кийим салганга. Бул жактагы ремонту аябай жакшы болуптур, өтө сапаттуу. Потолок натяжной потолок, полдор бүт ламинат. Мынакей, достор. Ушундай экен. Анан эң жакшы жери, туугандар, мына киргенде оң жакта ажатканасы бөлөк экен, достор. Мына ажаткана, аристон бар, душ бөлөк экен, мына ваннасы бөлөк экен, туугандар. Бул жагы ванна, көрдүңүздөр да. Мынакей, бүт кафелдер басылган, ремонту аябай жакшы экен, достор. Мына ушундай. Кимге жакса, экрандагы номерлер менен байланышып. Полдор дагы мына бүт окшош, бир немеде болуптур. Метр квадраты 58 метр квадрат экен бул үйдүн аянты. Экрандагы номерлерге байланышып, ээси менен сүйлөшүп келишсеңиздер болот. Лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Баасы, туугандар, 55 000 доллар деп атыптыр. Ушу номерге, экрандагы номерге байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр, келишесиздер.